Assalamu alaikum туғандар, сіздер менен онлайн скол YouTube каналы. Бүгін біз Қарақол шаарындабыз. Сіздерді бүгін біз мөмө жемиштин баалары менен тааныштырмакчыбыз. Анда эмесе кеттик эле. Вишня канча болот? Assalamu alaikum. Чакасы, Канчасы? Kaç? Клубник. Саламатсыз бәже. Өрүк канча болот? Алганы же сатканы. Алганы. Алганы чакасы чоң чакасы королевскийлер 200. Королевский могу, да? Ошо алты 200 кичтеке чакасы. Карагатчы? Карагат 550, малина 800, вишня 200. Малина 8, да? Малина kaçmasın? 150, Клубник kaç? 150, Kırşok kaç oldu? 100. Tuğanda. Kanım bağısı. А сколько эта вишня стоит? 300. 300, да? Вкусняшка. Карагат канча? 150 чакасы, 550. 550. Рахмат. Туғандар, біздің онлайн скол YouTube каналына катталып комментарий жазған ұмытпаңыздар. Саламат тұрыңыздар, көрішкенге чейин.